Достор, кандайсыздар? Дагы бир сайт старт алды. Бул сайтка мен 11 доллар салып алдым. Мынакей, 11 доллар VIP 1 менде ачык турат. Буну алыш үчүн мен бул жерге кирип, анан бул жерден адрести алып, ушул адреске акча которуп алдым. Акча 3 мүнөттүн ичинде келип түштү, 3 мүнөттүн ичинде келип түштү. Анан мага ушундай болуп VIP ачылды. Азыр бул жерге кирип задание аткарам. 10 доллар салып, күнүнө 3 доллар 60 цент иштесек болот экен. Анан withdraw деген жерди басып, акчаны чыгарып алдым. Азыр чыгарып алдым депмин, чыгарып атам. 3 доллар 60 цент деп жазып алдым. Бул жерге TRC20нын адресин койдум, бул жерге пароль койдум. Эми confirm ду басам. Мынакей, успешно кетти. Азыр 3 доллар 60 цент салып, 14төн 43 мүнөт өткөндө акчаны чыгарууга койгонбуз. Ошол акча бизге келип түштү. 3 доллар 60 цент 321 сом болот экен. 14төн 43 мүнөт өткөндө, ошол эле убакта биздин балансыбызга келип түштү. Ушул сайттан чыкты. Бул сайтка биз 11 доллар салып, күнүнө 3 доллар 60 цент иштесек болот экен. Азыр эми VIP 1 тарифинде ошондой экен. Биз VIP 1 гана тарифин сатып алдык. Ал эми VIP 2 тарифи 128 доллар экен. Күнүнө 88 доллардан иштесеңиздер болот экен. VIP 3 тарифи 358 доллар экен, күнүнө 198 доллардан иштесек болот экен. VIP 4 тарифи 588 доллар экен, күнүнө 398 доллардан иштесеңиздер болот экен. VIP 5 тарифи 888 доллар экен, күнүнө 598 доллардан иштесек болот экен. Биз бул сайтка 11 доллар салып, күнүнө 3 доллар 60 цент иштесек болот экен. Бүгүн эле 11 доллар салып, 3 доллар 60 центин чыгарып алдык. Бирок өзүңүздөр көргөндөй, VIP тер аябай чоң проценттер менен төлөйт экен. Ошондуктан риск аябай чоң. Риск деген сөз, сайттын канча иштешин эч ким билбейт. Ошондуктан акча салаарда ойлонуп туруп анан акча салыңыздар, риск бар экенин унутпаңыздар. Анан могу Теам деген жерге кирип, команда түзсөңүздөр болот. Команда түзүш үчүн бул жердеги реферальный ссылка ңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Ушундай бир сайт экен. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан админ, эгерде бир суроолорго жооп таппай атсаңыздар, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Эгерде паролду алмаштырам десеңиздер, бул жерден алмаштырып алсаңыздар болот. Ушул ушундай экен, ушундай бир сайт. Эгерде кимге кызык болсо, иштесеңиздер болот. Риск бар, бирок риск бар экенин унутпай иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.